Армысыздарбы? Менин атым Каныкей, фамилиям Алибаева. Мен Кара Суу базарында 20 жылдан бери жеке ишкерлик менен алектенем. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, сизге кайрылган себеби азыркы Тураталы базарынын базаркому Нурбек Эргешевдин мыйзамсыз кылып аткан жоруктарына байланыштуу Кара Суу базарынын соодагерлери жана жеке ишкерлери үнүбүз сиздерге жетер бекен деп ушул телевидение аркылуу кайрылуу жасап жатабыз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, эгемендүүлүктүн 30 жылдыгында 30 жылдык салтанатында өзүңүз ишкерлерди колдоо күчөтүлөт, эч кандай мыйзамсыз текшерүүлөр болбойт деп, мыйзамсыз буттоосулар болбойт деп билдиргенсиз. Азыркы күндө Тураталы базарына базарком болуп келген Эргешев Нурбек сиздин атыңызды жамынып алып, жеке ишкерлер менен соодагерлерге күн бербей мыйзамсыз буттоосулар жасап, коркутуп, үркүтүп, башаламандык жаратууда. Соодагерлерди орган аркылуу коркутуп, жеке ишкерлерди күркөлөрүн тартып алып, каалаган акчага сатып, Тураталы базарына башаламандык жаратып келүүдө. Ошон үчүн биздин үнүбүз сиздерге жетер деген максатта кайрылуу жасап жатабыз. Биз жеке ишкерлер жана соодагерлер мамлекетке пайда келтирсек келтиребиз, зыяныбыз жок. Азыркы күндө биз жеке ишкерлерге күн жок. Ара күндө Эргешев Нурбек жана анын кол астында иштегендери менен келип, оюна келген ишти кылып аткарып, элдин кыжырын кайнатып жатат. Сарай айыл өкмөтү менен биздин келишимибиз бар болгондугуна карабастан, бүгүнкү күндө ар кандай органдарга, ар кандай госрегистрди жетелеп келип, биздин мындай соодагерлердин кыжырын кайнатып, элге мыйзамсыз иштерди жүргүзүп жатат. 29 январда 85-жылы номер 43 сандуу чыккан токтом жараксыз экендигине карабастан, азыркы күндө Кара Суу кадастр тарабынан жасатып алып, госак жасатып алып, Сарай айыл өкмөтүнүн макулдугу жок, жер адистеринин макулдугу жок, кол коюлган эмес мыйзамсыз госактын көтөрүп алып, каалаган ишин жасап соодагерлерди кыйноодо. 2022 жылдын 22-июль күнү Тураталы базарынын жер адиси жана госрегистрден жер адиси жана 70 чакты милицияны жана тергөөчү, РИБнын тергөөчүсү менен саат 16:38 чамасында биздин Сарай айыл өкмөтү менен келишимибиз бар жерлерибизге мыйзамсыз бастырып киришип, мыйзамсыз басып алуу аракетин жасашты. Бул тууралуу бизде видеобуз дагы бар, далилибиз дагы бар. Тураталы базарынын базаркому Нурбек Эргешевдин жогорку билими жок болсо, ал эми Россия Федерациясы менен кош жарандыгы болсо, ээлеп турган кызматы үчүн тажрыйбасы жоктугуна карабастан, мамлекеттик мекемени башкарып жатканы элди ойлондурбай койбойт. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 468 токтомунда так жана даана жазылган. Мамлекеттик даана жазылган. Мамлекеттик мекемени тажрыйбасы жок жана билими жок адам мамлекеттик кызматка алынбайт деп. Буга карабастан, азыркы күндө Эргешев Нурбек көп мыйзамсыз иштерди жасоодо. Ушул себептен урматтуу Садыр Нуркожоевич жана УКМКнын башчысы генерал Ташиев, урматтуу жогорку кеңештин депутаттары, урматтуу ген прокурор Зулушев, сиздердин суранарыбыз
өз чөнтөгүн ойлогон эмес, элди ойлогон, элдин пикири менен эсептешкен тажрыйбасы бар базарком дайындап коюп берсеңиздер деген сураныч менен келип отурабыз. Это факт, это полностью далилдер документтер берилген. 2022 жылы 21 июнда токтом чыккан, сунуш чыккан прокуратуранын Кара Суу району прокуратурасынан иштен жумуштан алынсын деп. Вот до сих пор бир ай убакыт берилген, бир айдан бери ал жумуштан алынбай, дагы эле ошол кызматында отурат. Эч кимдин кызыкчылыгы жок, мен эч ким жумуштан ала албайт деп кеңирип отурат да, калаганын кылып. И могул жерде незаконный контейнерлерди наларды сатып жүрөт экен, контейнерлерди купля-продажа документ, эч кандай документ жок. Красный зоналарга контейнерлер коюп туруп, өзүнүн кызыкчылыгына, өзүнүн чөнтөгүнө сатып жүрөт. И ошондо дагы болуп туруп, купля-продажа кылбасаң, хотя бы договор бер десе, договор үчүн 20 000 сом берсең, анан кийин договор сен менен түзөбүз деп, ошондой элдер бардыгын ошентип коркутуп, кыйнап жүрөт да. И многие жалуются, неге бул мыйзамсыз отурган адамдар, мыйзамды бузуп, неге мындай, ошонун кадрлары жок бекен, ошо Туратали базарынын ошо жетекчиге кадрлар болуш керек, резервный кадрлар болуш керек, неге ошолорду коюлбайт, бунун эч кандай опыт работасы жок экен, никакого образованиясы дагы жок экен. Сейчас в данный момент он учится, в данный момент 3-чү курста окуйт бул. Ошого да карабай, мындай кандай адамдар буга сунуш чыгарып, кандай адамдар буга должностько отургузуп койду, тоже адамды өтө ойлонуп турат да. Ошого Садыр Нуркожоев силерге мындай кайрылып кетет элек, өзүңүздүн чыгарган мыйзамыңыз бар, то что эки жарандуу адам госучрежденияга руководитель болуп отура албайт деген өзүңүздүн чыгарган закондоруңуз бар. Аны, пожалуйста, силерден суранып кетер, карап текшерип коесуздарбы? И Нурбекке какой-то чара көрөсүздөрбү деп ошого өтө жакшы суранат да, потому что не только бир эле адам эмес, бул жерде целый базар кыйналып атат. Целый Туратали базар. Элдер бул жерде 10 жыл, 20 жыл, 30 жылдан бери иштеген адамдарды келип туруп баскынчы кылып атат да. Анан кийин келип алып дагы 70 милиционерлерди алып келип алып, элдерди коркутуп, вот мен калаганын кылам, силер иштеге колуңардан иштеке келбейт деп. Действительно, это бул факт, видеолор дагы бар да. Милициялар келип туруп, милициялар биз эми Нурбектен арыз түшкөн, ошо арыздын негизинде карап атабыз деп, алар ушундай эле карап туруп, Нурбек жазган арыздары каралып атат, а вот то, что элдер жазган арыздары эч кимиси каралбай атат да. Кара Суу району прокуратурасында, РОВДсында заявление өтө көп, но эч кимисини карап, эч кимисин суракка карап кылбай атат. Как там не решает этот вопрос? Проблема Нурбека это очень даже решаемая болуп эле, бардыгын эле чечип коюп атат Нурбек. Жетимиш милиционерди ал ошо мына эски госакты көтөрүп алып, 85-жылкы госакты көтөрүп алып, акация бул Туратали базардын жерлери экен деп туруп, ошо негизинде мен могул жерими кылышым керек экен, размерлешип алышым керек экен деп туруп, ошо 70 милиционер жетелеп келиптир да. Анан кийин булар айтып атат, биз канча жылдан бери айыл өкмөттүн балансында турат. 2005 жылдан бери бул жерде айыл өкмөттүн балансына өткөн экен, Сарай айыл өкмөттүн балансына. Ошого карабай, акыркы госакт ошо 2025 болгон, 2005 жылы болгон деп атат да. Ошо 85 жылкы акгосту алып келип, нет, бул менин местом экен деп ошол жерде талашып атат да азыр. Элдер 20 жылдан бери отурган элдердин кызыкчылыгын карабай эле, мен могул жака пристройка кылам, могул жерде торговый центр курам деп туруп эле, ошондой баскынчы кылып атат. Сарай өкмөтүнө кайрылдык, ал жакта андай нерсе болбойт деп, Сарай өкмөттүн өз башчысы, депутаттар эч кандай согласие берилген эмес ал жакка. Наоборот, алар против болуп атат да Нурбекке. Неге 2005 жылкы госакты карабай, бул 85 жылкы госакт менен көтөрүп жүрөт деп. Да, сотко берилген. Айыл өкмөт ошо Нурбек. Жекешкерлер базар. Ошо соттун чечимине карабай туруп эле, бул келип туруп, соттун өзү 2-сентябрда болот. Мына жылы 2-сентябрда болот, биринчи соту. Ошондон карабай туруп, бул барып туруп, госрегистрди алып келип отуруп, мен местаны ченешим керек, мен могул жерде пристройка кылышым керек деп туруп, ошондой чечим чыгарып атат да. Ошонун кызыгыны РОВДнын милиционерлери коргоп атат да. Соттун эч кандай соттун чечими чыга элек.
Биринчи Кара Суу районунун соту карайт. Биз жеке ишкерлер берген, анан айыл өкмөт берген эме 2-сентябрга коюлган. Ошого карабастан сот процесси жүрүп жатканда эч кандай мыйзамсыз бирөөнүн мүлкүнө бастырып кирүүгө акысы жок деген эмени карабастан азыр прямо кирип эле өздөрү каалаган нерсени кылып атат. Али госрегистрди алып келет, али балдары келет, коркутуп үркүтүп алынат бул деп. А биздин колубузда мындай документтерибиз бар. Биз айыл өкмөтү менен келишимдерибиз бар түзүлгөн. Ошого деле карабайт буларчы. Ошо коркутуп үркүтүп эле келип эртең бошотосун, али органы келет, али эмеси келет. Биз органга кайрылып эме жаза турган болсок, прокуратурага или эме РОДга биздикин карабайт. Бир тараптуу да булар. Бул базаркомдукун аткарылып атат иштеричи. Меникиби? Жалпы аякты канча талашып атат? Кайсы аякты талашып атат? Канча аяк? Өтө көп. Азыр айыл өкмөткө караштуу 50 сотик эме бар да. Айыл өкмөттүн эмесинде ошол азыр бул жагын алып койгон, айыл өкмөттүн бир тарабын алып койгон. Азыр эми жеке ишкерлер биздики гана калды. 1-3 базаркомдун эмеси калды. Башка эч эме деле калган жок. Калганын полный тартып алды. Коркутуп үркүтүү менен тартып алып, өздөрү каалаган эмени коет, каалаган эмени сатып атат. Аларга мыйзам жок. Карапайым соодагерлерге, бечара эмелерге бар мыйзамчы, иштеп атат. Бизди ара күндө РОДга чакырат, биздин үстүбүздөн жазат, ушундай иштерди кылып атат. Башаламандык. Келишим канча вакытта түзүлгөн? Келишим биз биринчи 5 жылдык, кийин дагы 5 жылдык болгон. Азыркы күндө ар бир жылына түзөбүз. Бүт элек. Ар бир жылына неме кылабыз, түзөбүз. Мөөнөтүбүз бүт элек. Биздин бул катталып турган кызматка январда келет, 15-20 январда. Андан кийин кайрылдыңыздарбы? Одан кийин да кайрылдык. Ошол убакыттан бери сотто жүрөсүзбү? Ошол убакыттан бери да полностью кайрылбаган жерибиз калбады. Каждому ходит. Садыр Жапаров менен түшкөн сүрөтү бар экен. Ошол мен керек болсо Садыр Жапаровдун өзүнүн личный кадрымын деп коркутуп жүрөт да. Эми азыркы ушундай заман экен, болуптур майли кой ушундай теңелбей эле коюнчу деп көбү коркуп калат экен да. Эми коркко чейин тоже надо как-то двигаться да. Коркуп эле отура берген, это уже андай болбой калды. Ошондой жалпы канча соодагер арызчылыкка чыгып атасыздар? Өтө көп. Где-то 1,5-2 миң да. Да, 1,5-2 миң. Весь базар чыгып атат да. Бирөөлөр местасын алып туруп эле үстүнө башка бирөөгө берип коюп атат. Алар канча жылдан бери отургандар, биз эмне кылып отурабыз десе, биз эми закон ушундай болуп атат, мен бюджетти көтөрүшүм керек деп, арендаларды 10 эсе, 100 эсе көтөрүп салган. Буга чейин канча төлөптүрсүздөр? Азыр канча? Буга чейин эми государственный акча, бул эми государственный учреждение го. Государствого өтө эле акча, аз акча төлөнөт эле да. 5 миң, 3 миң, эми квадрат метрине карап төлөнөт эле. Азыр эми соода кандай жакшы кетсе, 30 миң, 40 миң кылып коет, 50 миң, 100 миң кылып койгон жерлер дагы бар да, аренда. Это каждый месяц он так арендага алат. И акырын эми башында аял адамдар эми действительно сооданы болбойбу договор түзүп алар эт да. Мен базарда иштеп атабыз, кылып алайлы деп. Азыркы көбү уже страдают. Биз арендабызды төлөй албай калатабыз, местабызды алдырып коет атабыз деп көбү ыйлап жүрүшөт да. Ошону карап коесуздарбы, ошону силерден өтө мындай уже не знаем куда обращаться. Оказывается, закон бир эле Нурбек эле иштейт экен. Акчасы барларга иштейт экен, жөнөкөй адамдарга закон жок экен да, мындай. Каралбайт экен иштекеси. Өзүңөр билгениңер кылып койгула деп. Ошондо сиздер 30 миңди кимге төлөп атасыздар? Туратали базарында деп төлөнүп атат, но ал действительно түшүп атат, түшүп атпайбы, неизвестно да еще. Квитанция бар, квитанцияны дагы аны эми договорда по желанию клиента деп али мурдагы эски былтыркы эле ценаларды калтырып койгон за квадратный метр. Калган суммасыны желание клиента деп алат да акчаны. А может желание клиента пропадет через 2 месяца или через 3 месяца. Это же не обязательно платить, правильно? Может до конца төлөткүзүп атат, но государствого ал акчаны түшүрбөйт да. Это тоже надо проверить. Действительно ошол акчалар түшөт, биздин төлөгөн акчалар же түшпөйт да, ошолор текшериш керек.
Ошол себептен биз дагы бир эмени айтайын дедик эле. Бизге мамлекеттик органдар тоскоолдук жаратпаса, биз Тураталы базарынын алдына тынчтык митингге чыгалы депчи. Азыр өтө соодагерлер баягы нааразычылыктар көп да. Эми бул жерге эч канча адам келген жок. Эми баары келсе бул жерге батышпай кетмек. Анан ошол Тураталы базарынын алдына тынчтык митинг уюштуралы деп эме кылганбыз да, чыгалы депчи. Эртеңки. И еще мына российский гражданство, российский паспортуну бул ар 2 жыл 3 жыл алмаштырып жүргөн экен да. И у него мына российский паспорту менен еще розыскада жүргөн экен бул бала. Ошундай баланы кандай адам должностька отуруп кой деп тоже мындай вопрос задается, да? Как его туда поставили? Какой-то конкурс өтүш керек го. Все-таки государственное учреждение, мындай аттестация деген нерсе бар, ошолорду өтүш керек. Нет, андай нерсе жок. Буну 9 эле класс окуган экен. 9 эле класстын базасы менен отургузуп коюп атат да. Элементарно мындай элдер менен сүйлөшүштү билбейт. Эмне болсо мен чоңдун адамымын, мен өзүм билгеним кыламын, колуңардан келсе кылып алгыла деп биз ошентип эле коркутуп жүрөт да. Сенин колуңардан эчтеке келбейт, мени жумуштан эч ким ала албайт деп прямо он явно открыто эле заявляет. Азыр соода кандай болот? Аспир төгөткөн салык кандай жетип башка жок. Соода мурда караганда өтө суз. Мына базарда эч ким деле жок, күн ысыкка байланыштуу. Анан азыр мурдакыдай соода жок.